Азы болсы Гинке, мушкерлер Исраиль Абду Саминов менен Самат Кылычбек улу. Мына Самат Кылычбек улу сиздердин назарыңыздарда. Анын атаандашы Исраиль Абду Саминов. Исраил Абдусалимов, на бул мушкерлер 61 килограмм салмак ченбердигинде беттешет. Исраил Абдусалимов 1999 жылы төрөлгөн. Азыркы учурда 20 жашта Өзбекстандын Наманган деген аймагынан, менин оюмча облус болушу керек. Ошол Наманган аймагынан келген. Бою 1 метр 70 сантиметр. ММА боюнча Өзбекстандын чемпиону Мангуст спорт клубунан буга чейин 2 беттеш өткөрүп, бирөөсүндө уткан жана бирөөсүндө жеңилүү узасын тартып калган Мансур Тогузбаевдин шакирти. Ал мына кара кийимчен, кара чолокшу менен денесине жабышкан кийим кийип алган бул өзбекстандык. Ал эми чыгара ала кийим менен бул биздин мекендешибиз Самат Кылычбек улу. Ал тууралуу маалымат бере албайбыз, анткени эмнегедир ушул уюштуруучулар тараптан бул Самат Кылычбек улунун аты жөнүнөн башка эч кандай маалымат берилген эмес. Биринчи номер менен биздин мекендешибиз иштеп атат. Самат Кылычбек улу азырынча биринчи номер менен иштегенге аракет кылып атат. Мына өзбекстандык мушкерди акырындап бурчка жакындатып барды. Бир караганда салмагы бир тойлуу оордой сезилет, бирок ошентсе дагы булар албетте беттеш башталарда бир күн мурда таразыга түшүп ушул бүт нерсе такталат. Андыктан азыркы заманбап спортто ушул салмак кууп келип туруп, бир күн калган учурда таразыга түшүп, андан кийин беттешке чейин бир күндүн ичинде бир нече килограмм кайрадан салмак кошуп алган учурлар кеңири жайылган. Азыркы жекеме жеке беттештерде ушул күрөш, эркин күрөш, грек рим күрөшүнөн баштап ушул аралаш мушташ өнөрү жана башка спорттун түрлөрүндө албетте мына ушундай көрүнүштөр кеңири жайылып келет. Өзбекстандык беттешке келип эмнеге келгенде, ал жалаң эле ушул артка чегине менен жүрөт. Анын бир гана үмүтү эми каршы эпкинден кармагысы келет. Бир лоу кик мына Джонсандын сырткы тарабына узатылды Самат Кылычбек улу тараптан. Өзүнүн ыңгайлуу дистанцияны кармады Самат Кылычбек улу. Бирок ошол түз качырып кирип барганда бир аз сактанып атат, анткени каршы эпкинден кармалып калуу коркунучу бар. Азыр мына айланып узатты, тепкен соккусу дагы чечими жакшы, бирок ал албетте азырынча иш жүзүнө ашкан жок, өз максатына жеткен жок. Өзбекстандык мына Исраил Абдусаминов ушул чегинип жүрүп биринчи раундду жыйынтыктайт сыяктуу. Бир да соккус узат элек го дейм. Менин оюмча анын бир да таамай соккусун көргөн жокмун Исраил Абдусаминовдун. Ушул өзүнө ыңгайлуу дистанцияны издегенден издеп жүрөт. Мына түз соккулар менен кирип барды. Ушул жерде мына кармашкан учурда ич талаштыра тизе менен бир сокку. Эми муутук басын колдонгонго аракет кылып атат. Колун байладыбы кана? Эгерде колун байлаган болсо, колу менен тосконуна карабастан да тизе менен сокку узатып атат. Чындыгында мындай тизе менен узатылган соккулар ал тосулганына да башкасына да карабайт. Мына муун тукмасы колдонулуп баштады.
біздің тәжірибалы қалыс бір секундада кешікпестен уағында тоқтату керек, анкені ұқтап қалу қорқынышы бар десек жерге жықты қана емей бұл жерден артықшылығын қайтып пайдаланады. 9 секунда 8 бірінші раунд бітіп бара жатады, андықтан өзбекстандық мушкерди ушул гонг сактап калат окшойт азыр. Ооба, мына биринчи раунд аягына чыгып калды. Жана экинчи раунд башталды. Бизде мына ушундай биринчи раунд бүтөр менен көз ачышканча экинчи раунд башталат. Биринчи 5 мүнөттүк толугу менен биздин жердешибиз кыргызстандык мушкер Самат Кылычбек уулунун пайдасында калды. Өзбекстандык эч нерсе кылган жок, бирок баары бир ойлош керек. Аралаш мушташ өнөрүндө бир ийгиликтүү чабуул жеңишти камсыз кылып коюшу толук ыктымал. Ошондуктан азырынча бир гана раундду алды Самат Кылычбек уулу. Экинчи раундда эртерээк кармашып кетишти. Биринчи раундда бир азыраак убакыт калганга чейин андай көрүнүш орун алган жок эле. Бул иретте мына ушул моюнду кыкынтуу муунту ыкмасы болду, токтотту да ушул жерден. Мына чындыгында көлөмү дагы кичинекей көрүнүп атат. Азамат Самат Кылычбек уулу алгачкы старттык гонгтон баштап өзбекстандык мушкер багынып бергенге чейин үстөмдүгүн токтоткон жок. Рамзан Рамазанов бул жерде жүрөт, мүмкүн анын шакирти.